Менин айтканымды кылсаң, дагы өсөсүң. 20 отжиманияны жата калып кылып койгун эле. Азыр 20 отжиманияны кылбасам, Өлтүрмөк болду бүгүн. Чыпалагың бар го, чыпалак баатырмын деген чыпалагыңды кайрып, көтүңө тыгып коюшум толук ыктымал. Жакшыны айтканда, жата кал дагы, 20ны кыла калгын, Зарылбек. Алды сөзүң кандай ошондо тартиптүү сүйлөдүм деп ойлоп атасыңбы, Көкмө? Я ушул сөздү. Жок. Я. Жок, мен сени өстүрөйүн деп атам, досум, өстүрөйүн деп атам. Айтканды кыла берсең. Аягыма тыгып коесуң, эй, айбан, аягыма тыгып коесуң, колуңан келеби? Э, айбан, абайлачы, ал алаңды жула теппейин, экинчи кы дегенди сүйлөбөй калып жүрбө, ТикТокко чыкпай калып жүрбө, абайлачы, э? Жарылып кетип жүрбөсүң алды эл жерде. Ай, апа, ай, апа, уят эмеспи, апа, аталардай болуп, көчөдө жүрөсүз сүйрөлүп, магазинден чыкпай, омуш сыяктуу болуп, балаңыздарды унутуп койдуңуз го, апа. Мындай кылганыңар туура эмес болот, эл жер көрбөсүн, ай, апа, болбой, кириңизчи үйгө, сизди жуунтайын мен, гусул алыңызчы, апа, деп. Алың кетип жыгылайын, жыгылайын деп андай куураган бактай болуп эле куурап жыгылып кетейин деп кезинен карманат кезинен. Ой, мен күчтүү, мен бекем темирдейм, жыгылбашым керек депчи. Туура эмес уктасаң, туура эмес тренировка кылсаң, туура эмес тамактансаң, спорттун эмне кызыгы бар, туурабы? Энергия жок, өзүң кыйнап дегендей, э? Ошон үчүн туура правила менен жүрсөң, жолго түшөсүң. Ооруба, ата, оорубай, болоюн чырак колуңа. Караңгы жерден чалынбай, аса колуңа. Кат жазды бала, кат жазды бала атага. Башымды койдум хатага. Колуңду жерден көтөрбөй, айына барып бир көрбөй жүрөмүн, жетпей батаңа. Ооруңду жерден көтөрбөй, айына барып бир көрбөй жүрөмүн, жетпей батаңа. Ооруба, ата, ооруба, болоюн аса колуңа. Караңгы жерден чалынбай, болоюн чырак колуңа. Кат жазды бала, кат жазды бала атага. Башымды койдум садага.